Ассалому алейкум, ардактуу замандаштар, кымбаттуу унаа сүйүүчүлөр! Мен сиздерге бул чыгарышта дал ушул сиздер көрүп турган ак түстөгү Hyundai Avante автоунаасыны көрсөтөм. Бул унаа сатылат, туугандар. Машинанын абалы өтө жакшы. Жылы 1996, объему болсо, кыймылдатыштын көлөмү 1,6, туугандар. Көпчүлүк сүйө турган ак цвет баарыңыздарга жакса керек. Эгер кимде ким ала турган болсо, экрандагы телефон аркылуу байланышыңыздар. Сиздерге машинанын сырткы абалын бир сыйра айлантып көрсөтөйүн. Мынакей. Машинанын кузову таза, туугандар. Ходовкасы дагы өтө жакшы, электричество дагы баары жакшы. Азыр сиздерге салонун дагы көрсөтүп берейин, мынакей. Так, машина электропакет бүт баары. Алдыңкы, арткы айнектер электро көтөргүчтө, руль гидравлика, коробка механика, салонун, мынакей, көрүп турасыздар, чехолдор кийилген, өтө таза, салон жакшынакай. Так, кондиционер бар, магнитофондор бар, руль гидравлика, электропакет, центр замок, пульт менен бүт баары. Азыр мен сиздерге машинанын моторун дагы бир сыйра көрсөтөйүн. Негизи биз дал ушул Чабарман каналы аркылуу үчүнчү жолу ушундай Аванта автоунаасыны сиздерге көрсөтүшүбүз. Так, мынакей мотору, объем болсо, кыймылдатыш көлөмү 1,6, мотор да жакшы, эч кандай май расход кылбайт. Моторунда, мынакей, көрүп турасыздар, эч жерде май кеткен жери дагы жок. Машина жүрүп турат, өтө жакшы. Машинанын баасы, урматтуу көрүүчүлөр, 180 000 сом сурап жатабыз. Албетте, кем болот, жакшы клиент болсо, жакшы айдайм деп ала турган инсан болсо, жакшы эле кылып түшүп беребиз. Баасы 180 000 сом. Экрандагы телефон аркылуу бизге байланышыңыздар. Машина азыркы учурда Баткен шаарында, урматтуу көрүүчүлөр. Тез арада чалыңыздар, сүйлөшүңүздөр, дал ушул унааны алыңыздар. Колдон чыгарбаңыздар, биз менен байланышыңыздар, экранда телефон аркылуу сүйлөшүңүздөр. Баасы 180 000 сом, жылы 1996, кыймылдатыштын көлөмү 1,6, абалы өтө жакшы.